Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары, туугандар! Бүгүн биз Куршап айылындабыз. Куршап айылында мына ушуну Дастан мырза келип калыптыр. Буюрса, мына ушул РоботКлин деп пылесосторду көпчүлүк эжелер, жеңелер, карындаштар, баарыңыздар жакшы билесиздер. Буюрса, мына ушул пылесос боюнча акырындан маалыматын берет. Бул пылесосту көпчүлүгү алсам деп арман кылгандар дагы көп. Буюрса, мына ушул Дастан мырза пылесос боюнча дагы толук маалыматын берсин. Чоң рахмат, Байжигит. Атым Дастан, ушул Аура фирмасында сатуу тармагында иштейм. Бул РоботКлин негизи антиаллергенный болгон аппарат, полумедицинский, полууборочный. Аллергия, астма оорулардын алдын алат, үйдөгү абаны тазалайт, ароматтайт. Андан сырткары 10%ке влажный кылып берет. Андан сырткары ковер, мебель, жууркан, төшөк, матрастарды на место күүп, кагып, жууп, кургатып берчү аппарат. Баягы аял кишинин түйшүгү оорго түйшүгүн жеңилдетип берчү аппарат. Бул негизи ушул турушунда абаны тазалайт, ароматтайт, 10%ке влажный кылат. Бул жакта мына комплектте үч парфюм бар. Бул бир жылга деп берилген, эми колдонгонго жараша кээ бирлер 5-6 айда деле түгөтүп коюшат. Андан сырткары бул жакта антибактериальный средство бар. Бул абадан жукчу оорунун баарын өлтүрүп берет. Составында пихта бар, баняларда колдонот го, Байжигит. Ооба. Бул жакта эми эң күчтүү универсальный насадкасы — электровиброшетка. Бул менен коверлорду, мебелдерди, жууркан, төшөк, матрастарды на место күүп, 10-15 сантиметр тереңдиктеги чаңды вибрация кылып кагып берет. Ушул анда. А бул жакта болсо мойкасы бар. Мойкасы эми бизге баягы көпчүлүгү коверлорду жууш, жер төшөктөрдү жууш, бул баягы түйшүк го аябай эле. Ошол түйшүктү дагы жеңилдетип алуу максатында бул жакта мойкасы ордунан жылдырбастан эле на место жууп алсак болот бул менен. Килемди сыртка алып Килемдерди чыгып сыртка алып отурсаң? чыгуу деген нерсе жок. Ошол жерден жууп, ошол жерден кургатып алсак болот. Мына караңыздар, өтө сонун. Андан сырткары баягы мебелдерди, стульчиктерди жууп алчу насадкасы. Мисалы, биз пятналарды тазалап алсак болот. Жерге бир нерсе төгүлүп калат, тамак төгүлөт. Ошол кезде на место ушул ордунан жууп алсак болот ушул насадкасы менен. Объемный жактарын бул менен жуйбуз. Чоң Бул менен, э? насадкасы, чоң насадкасы. Бул жакта дагы бир виброшетка, мини виброшетка деп коебуз. Бул менен жаздыктарды, мебелдерди ушул менен тазалап алсак болот. Эми андан сырткары бул жакта генеральный уборкада колдончу насадкалары бар. Бул болсо пол паркеттерге, полдун чаңдарын ушул менен тазаласак болот. Чаңдарды мисалы шыпыргы менен тазалабай, ушул менен мына тазаласак болот, ушул насадкасы менен. Насадкалар менен. Аттын жалынан жасалган бул. Бул жакта дагы бир насадкасы бар. Бул мебельный насадка. Мебелдердин кычыктарын ушул менен Калтырбай тазалайбыз. тазалаганга. Ооба. Бул насадкасы шторалардын чаңдарын ушул менен тазалайбыз. Баягы занавескаларды алып отурбастан, на месте тазалап На кетет место экен, э? тазалап алабыз. Бул жакта кичинекей насадкасы. Бул компьютерлердин клавишаларын. Андан сырткары буну чыгарып туруп эле ушул насадкасын таксак, бул люстранын чаңдарын, паровой отоплениянын чаңдарын да ушул менен тазалап алсак болот. РоботКлинге негизи 3 жылдык заводской брака гарантия, 20 жылдык сервис кызматы бар. Андан сырткары бөлүп төлөө жактары каралган, 2 жылга чейин бөлүп беребиз, процент жок, без банк. Без банк берилет. Без банк берилет. Болгону эле паспортко эле оформление кылабыз, болду. Номерге байланыша берет. Номерге, биздин номерлерге байланыша берсеңиздер болот. Мына ушундай сиздер дагы пылесосту көрүп, кызыгып алам десеңиздер, негизи интернеттен деле издеп көрсөңүздөр болот экен. Буюрса, аккаунтун да белгилеп коем, телефон номерлерин дагы экранга жазып коем. Байланышып, дагы да кененирээк маалымат алсаңыздар болот. Экранда номерлерге байланышсаңыздар, буюрса, Дастан мырза дагы да толук маалымат берет, туугандар. Кызыккандар кеңири байланыша бересиздер, туугандар. Инстаграм баракчасында белгилеп коем. Андыктан өздөрү дагы көрүп, мына ушундай мыкты болгон, жандын үзүрү болгон мына ушундай пылесосту алып, өзүңүздөр дагы иштесеңиздер болот, туугандар.